көбүнчө суроо жараткан парламентчинде турган болсок, эмне себептен азайтуу же көбөйтүү деген санына токтоло турган болсок, бул көбүнчөсү мурунку көбүнчөсү кырдаалды жараткан, же болбосо кырдаалдын себептери болгон парламенттин азайтуусу бул элдин талабы болду. Жаңы конституция негизинде депутаттарды кайта чакырып алуу системасы коюлган. Мындай айтканда ал жерде берене көрсөтүлгөн, эгер депутат өзүнүн кылган аракеттери үчүн деп туруп, бирок ал нерсе конституциялык мыйзам негизинде көрсөтүлөт дейт. Буга чейинки 3 президент, 4 президент алардын кылган баягы иштери, элге кылган мамилеси элди мындай тажатып бүттү да. Ошон үчүн жанагы Садырдын келиши жана башында эле неме деп алдык го, эмени жалгыз президенттик башкаруу деген. Аны алгандан кийин анан бул конституцияны дагы өзгөртүш керек да. Мен мисалы үчүн туура эле карайм буга. Себеби элдин талабы ошол болуп атат да. Конституцияны өзгөрүш керек. Шайлоонун немелердин депутаттардын санын кыскартканы дагы туура эле болду. Себеби 120 депутат ар жактан келген, базар ушер чөнтөгүнө арам акчаны салып алып анан элдин башына айлантышып барбарсы да. Ошон үчүн азыр болуп аткан эмеге мен туура эле көз караштамын. Ушундай болуш керек өзү. Элдин талабы деле ошол өзү.